Assalomu alaykum, Real Madrid oilasi. Sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa sizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda bugungi dasturimizni ham boshlaymiz. Анчелотти: ротация футболчыларге ишенмегенде юз береди. Мадридин Реал клубы бош мурабийи Карло Анчелотти Испания кубогы доирасида Атлетик жамоасыга каршы майдонга түшүрүлгөн таркиб барасында билдирген танкыйдлар хакыда гапырды. Ха, хакыйкаттан хам мен бир хил футболчылардан көп пайдаландым. Айрым футболчылардын майдонга көп түшмөгөнлүктөрү хам айны хакыйкат. Лекин кайт этиш керекки, январь айы биз үчүн агыр келди. Биз Суперкубок ва Испания кубогыда ойнадык. Бразилиялык футболчылар өз терма жамоалары ыктыярга кетишти. Энди январь айы артта калды. Биз энди башка тартипте иштейбиз. Кечеги бахста туура таркип тандадым деп хисаблайман. Мен машгулатларда иштеген жигиттерди көрүп, кийин карар кабыл кыламан. Атлетикка каршы оюнда Винисиусну майдонга түшүрүп, бир аз тавакелчиликке кол урдум. Буну хакыйкаттан хам мухакема кылса болоду. Чүнкү бир аз чарчок аломатлары барлыгыны билгендим. Башка футболчулар хакыда гапырадыган болсам, буну мухакема кылыш шарт эмес. Чүнкү Каземиро ва Родриго Бразилия терма жамоасынын соңгу оюнунда ойношмады. Родриго учурунун 82 дакыйкасында майдонга түшкөн. Муалифа. Маркезге хужум позициясында эсе тезкер футболчуну көрүшүн хохлагандым. Ротация качонки футболчуларга ишенч билдирмейткенинде юзага келеди. Юкарыда айтканымдык, январь айында футболчулар чарчаганды. Чунки көплөп оюндар, сафарлар, турнирлер ва жарахатланганлар болду. Февраль айы келди ва мана энди таркипке ишенишимиз мүмкүн, деди Анчелотти. Винисиус Джуниор хам Реалнын эртеңги ойнуна өткөзүп барады. Мадридин Реал клубы Гранадага каршы ойндан авал хужум чизгида муаммолар мавжуд. Винисиус Джуниор хам жардам бере алмайды. Кайт этилишче, унинг хисобидаги сарых карточкалар 5-тага жеткенлиги сабабли футболчу Ла Лиганын бир ойунуга дисквалификация кылынган. Эсетип өтөмүз. Реал Гранада ушашуу эртеге түндө Ташкент вакты менен 00:00 старт алады. Реал мухлислары үчүн зор яңгылык. Мухлислар хатыржам болушлары мүмкүн. Реал хужумчусу Карим Бензема болочак оюндарда жамоасына жардам бере алады, деп хабар бермокта Марка. Жогорудагы манбага көрө, Королдук клубу вице-сардары бүгүнкү машгулатын кысман умумий гурухта, кысман эсе эки тартипте өткөзгөн. Кайт этилишче, у 6-февраль күнү Ла Лига доирасында Гранада менен ва 15-февраль күнү Чемпиондар Лигасы доирасында ПСЖ менен оюнда асосий таркипте майдонга түшүшү мүмкүн. Бирок у ПСЖге каршы учурушууга жакшы тайярлык көрүшү үчүн 12-нчи февралда Вильярреалга каршы болатган бахста ойномаслыгы мүмкүн. Бензема жарый маусум Ла Лиганын 21-та учурушууда майдонга түшүп, 17-та гол урду ва 7-та голду узатманы амалга ашырды. Барселонанын сабык президенти Мбаппе аллакачан Реал менен шартнома имзалаган. Сиз бунга ишенесизби? Барселонанын сабык президенти Жоан Гаспар ПСЖ хужумчусу Килиан Мбаппенин Реалга өтүш хакындагы эксклюзив маалыматтар менен ортоклашты. Мен сизге эксклюзив маалымат беремин. Килиан Мбаппе аллакачан Реал менен шартнома имзалаган. Бунга ишенчим комол. Мен Флорентино Пересни билемин ва бу маалыматтарга толук ишенемин, деди Гаспар. Авалроқ Билд Мбаппе Реал менен келишүүгө эришкени ва франциялык футболчу жазда эркин агент сыпатында Мадрид клубуна көчүп өтүшү хакында жазган эди. Килиан Реалда жылына 25 миллион евро соф, салыктарды инобатка алганда эсе 50 миллион евро маош алады. Футбол көрүп турушуңуз мүмкүн болгон компания өтүңүз 100% бонус ар супер кечпектер сизди күтмөктө. Компанияга өтүш жөнүндө комментарий бер.